Ассалому алейкум, урматтуу «Күн желеси» каналынын көрүүчүлөрү, кой сүйүүчүлөр жана ошондой эле кооз койлорду сүйүүчүлөр, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бул чыгарылышта биз сиздерге өзүңүздөр көрүп турган, экран астында турган мындай светло рыжий сонун кочкорлорду көрсөтүп беребиз, туугандар. Бул кочкорлорду бизге ээси тартып жиберди. Азыр биз сиздерге ээси айткандай кылып маалыматты жеткирип беребиз. Анда эмесе көрүңүздөр, чоң афган кочкорлор, туугандар. Афганистандан привозной алынып келинген мыкты кочкорлор экен. Булардын жашы 3 жашта экен, алты тиштер, туугандар. Азыр гана тиштерин көрдүңүздөр. Азыр мен сиздерге бир четтен баяндап бере берем. Бойлору болсо 1 метр 2 сантиметр бирөөсү, ал эми экинчиси болсо 1 метр 3 сантиметр экен. Кулактары болсо 20 сантиметр экен, туугандар. Бойлорун айттык, мына көрүп атасыздар өзүңүздөр. Ал эми денесинин узундугу 1 метр 50 сантиметр экен. Өзүңүздөр бир иреттен көрүп турасыздар. Кууту, ден соолугу мыкты дейт. Куйруктарын көрүңүздөр, разрез зеркальный тартылма куйрук, туугандар. Экинчисинин боюн өлчөдү, мына көрүп турасыздар, 1,3. Кулактары 20 сантиметр, молочный, денеси светло рыжий, куйруктардагы разрези бар, белдери узун, бойлору узун, мыкты кочкорлор экен, кол кочкор. Азыр 3 жаш, демек алты тиш. Бул кочкорлор даана производитель, осеменитель жашына келип жетиптир. Мына ушул куракта кочкордун эң жеткиликтүү убагы болот, туугандар. Абсолют деп коет, туугандар. 2,5 жаштан кийин алты тиш болуп, мыкты деңгээлине жете баштайт, туугандар. Мына ушул Афганистандан келген таза кандуу афган кочкорлорду бойго, дененин узундугуна, сулуулугуна, сырткы тазалыгына койлорумду качырып, таза козуларга иштейм десеңиздер, мына ушул кочкорлорду көрүңүздөр, туугандар. Ээлери бизге таштады. Булардын дареги Баткен облусу, Лейлек районунда турат. Доставкасы бар. Булардын баалары 160 000 сомдон, туугандар. Тагыраак айтканда, 1900 доллардан болуп калса керек, доллар менен чамалап айтканда. Чалып байланыша бересиздер.